президент Сооронбай Жээнбеков отставкага кетип жатканын айтып, кыргызстандыктарга кайрылуу жасады. Урматтуу мекендештерим, борборубуз Бишкектеги коомдук саясий абал курч бойдон турганын көрүп турасыздар. Аны басаңдатуу максаты менен кечээ жогорку кеңеш өкмөттүн курамын бекитип, тиешелүү дайындоолор боюнча мен жарлык чыгарып кол коюп бердим. Тилекке каршы агрессия дагы эле токтобой, менин токтоосуз отставкамды талап кылышууда. Азыркы кырдаал эки тараптуу кагылышуунун болуусуна жакындап калды. Бир жагында митингке чыккандар, бир жагында күч органдары турат. Эки тарап кагылышса кан төгүлүп кетет. Мамлекеттик резиденцияны коргоо үчүн аскер кызматкерлери күч органдары курал колдонууга милдеттүү. Эки тарапты тең провокацияга барбоого чакырам. Урматтуу мекендештерим, мен бийликке тырмышып калган жокмун. Мен үчүн өлкөбүздүн тынчтыгы, элибиздин бүтүндүгү, коомубуздун ынтымагы бардык кызмат ордунан бийик. Мен үчүн ар бир жарандарыбыздын ден соолугу, ар бир мекендешимдин өмүрү баарынан кымбат. Мен Кыргызстандын тарыхында кан төгүп кеткен, өз жарандарына каршы ок аткан президент катары калгым келбейт. Ошондуктан мен отставкага кетүү чечимин кабыл алдым. Эми Жапаровду жана башка саясатчыларды өз тарапкерлерин тынч жол менен таратууга чакырам. Элдин тынчтыгына, өлкөбүздүн бүтүндүгүнө доо кетирбегиле. Жараткан Кудайым өзү колдоп, элибизде амандык, жергебизде тынчтык болсун. Премьер-министрдин маалымат катчысы Дастан Дүйшөкеев Садыр Жапаровдун ден соолугуна байланыштуу бир саат мурда айткан маалыматын кайра төгүндөдү. Ал өкмөт башчынын ден соолугу жайында экенин айтып, маалыматты туура эмес бергенин айтты. Мен маалыматты туура эмес жеткирип койгондуктан бул маалымат чындыкка дал келбейт. Ден соолугу баары жайында кошумча айтабыз. Азыр эч кандай комментарий бере албайм, деди ал. Буга чейин Дүйшөкеев Жапаров президент менен жолугушууга ден соолугуна байланыштуу бара албай калганын билдирген болчу. Президент Сооронбай Жээнбековдун белгисиз бир адам менен сүйлөшкөнү тууралуу социалдык тармакта тараган аудио жазуу боюнча Улуттук Коопсуздук Мамлекеттик Комитети билдирүү таратты. УКМК аталган аудио жазмага жана анын тарашына эч кандай тиешеси жок экенин айтууда. Учурда УКМК аталган материалды жасоого жана аны жайылтууга тиешеси бар адамдарды аныктап тактоо боюнча иш жүргүзүүдө, деп айтылат билдирүүдө. Эске салсак, кечээ социалдык тармакта Сооронбай Жээнбековго үнү окшогон адам менен белгисиз жарандын телефондон сүйлөшкөнү деген аудио тарап. Чек ара кызматы кечээ 14 октябрда Чалдыбар чек ара өткөрүү пунктунан Казакстанга 10 миллион сомдук зер буюмдарды алып өтүүгө аракет кылгандарды кармады. Бул тууралуу чек ара кызматы кабарлады. Маалыматка ылайык, Казакстанга багытталган Mercedes-Benz Sprinter унаасы бекеттен өткөндө кылдат текшерүүгө алынган. Текшерүү учурунда айдоочунун кабинасынан 3 килограмм 648 грамм алтын буюмдар салынган баштык табылган. Анда сөйкө, шакек, билерек, чынжырча жана кулон сыяктуу буюмдар бар. Алар 10 кутучага таңакталып, айдоочунун отургучунун астына жашырылган, деп айтылат маалыматта. Чүй облусунун Аламөдүн районундагы атасы менен кызынын бычакталышына шектүү жарандар кармалды. Бул тууралуу облустук милициянын маалымат кызматы кабарлады. Алдын ала маалыматтар боюнча каргашалуу окуя кызганычтан улам чыкканы айтылат. Шектүү катары саналгандар 31 жаштагы аял, анын 28 жаштагы айдоочусу жана 31 жаштагы жарандар экендиги маалым болду. Алар Ички иштер министрликтин Чүй облустук Ички иштер башкармалыгынын жана Аламөдүн райондук Ички иштер башкармалыгынын кызматкерлери тарабынан кылдаттык менен жүргүзүлгөн иш чаралардын натыйжасына кармалган, деп айтылат билдирүүдө. Өлкө аймагында жүк ташуучу унаалардын аккумуляторун урдоого шектелген топ кармалды. Бул тууралуу Ички иштер министрликтен билдирди. Министрликтен белгилешкендей, акыркы күндөрү оор жүк ташуучу унаалардын аккумуляторун уурдаган учурлар аймактарда көп катталган. Сентябрь айында милицияга Нарын районунун тургуну кайрылып, үйүнүн жанында токтоп турган Вольф үлгүсүндөгү жүк ташуучу унаасынын аккумуляторун белгисиз адамдар уурдап кеткендигин билдирген. Аталган факт кылмыш жана жоруктардын бирдиктүү реестринде каттоого алынып, Жазык кодексинин 200-чү беренеси урдо боюнча сотко чейинки өндүрүш иши башталган. Башкы прокуратура жана аскер прокуратурасы тарабынан Алмамбет Шыкмаматов менен Сыйбык Жапакеевке карата кылмыш иши козголгон эмес жана кандайдыр бир тергөө амалдары жүргүзүлгөн жок. Бул тууралуу башкы прокуратуранын басма сөз кызматы билдирет. Башкы прокуратура учурда массалык маалымат каражаттарында Шыкмаматов менен Жапакеевке кылмыш иши козголгон деген маалымат чыгып жатканын билип, ал маалымат туура эмес экендигин билдирет.
Кеңешбек Дүйшөбаев коопсуздук кеңешинин катчысы болуп дайындалды. Бул тууралуу президенттин маалымат кызматы кабарлады. Билдирмеге караганда тийиштүү жарлыкка өлкө башчысы Орунбай Жээнбеков кол койгон. Белле кетсе, Кеңешбек Дүйшөбаев мамлекеттик ишмер генерал-майор. Ал 2013 жылы апрель окуясынан кийин улуттук коопсуздук комитетин башкарган. Буга чейин аталган кызматты Дамир Сагынбаев жетектеп келген. 10 октябрда президент Сагынбаев менен орун басары Өмүрбек Субаналиевди кызматтан бошотуу боюнча жарлыкка кол койгон. Ысык-Көл облустук бириктирилген ооруканасында жугуштуу илдеттер боюнча 35 орунду жаңы госпиталь пайдаланууга берилди. Анын 25-и интенсивдүү терапия палаталары болуп саналат. Бул тууралуу республикалык штабтан билдирди. Облустук оорукананын директору Мирбек Сагынбаевдин айтымында бөлүмдү оңдоп түзөө иштери толук бүткөн. Азыркы убакта облустук бириктирилген ооруканада коронавирус инфекциясы менен ооруган жана этиологиясы такталбаган илдетке чалдыккан бейтаптарды кабыл алуу үчүн 90 керебет бар. Жаңы жугуштуу госпиталда дагы кошумча 35 орундук болот, деди Сагынбаев. Россия Кыргызстанга каржылык колдоо көрсөтүүнү убактылуу токтото туруу чечимин кабыл алды. Бул тууралуу РБК басылмасы Россиянын каржы министрлигиндеги булактарга таянып кабарлады. Маалыматка ылайык, мындай чечим өлкөдөгү кырдаалдан улам кабыл алынган. Россия Кыргызстандагы саясий кырдаал турукташып, бийлик органдары толук кандуу иштегиче каржылык колдоо көрсөтпөй туруу чечимин кабыл алды, деп айтылат маалыматта. Баткен областтык биргелешкен ооруканасына ара төрөлгөн балдар жана жандандыруу бөлүмүнө жылуулук берилген. Оорукана электр энергиясы менен жылытылат. Мындан сырткары аталган бөлүмдөрдө кошумча генераторлор орун алган. Биздики бүгүнкү күндө отоплениясы бардыгы электрический. Эми сөзсүз эле түрдө баткенде инакта болот, эми суу өчүп калганда, свет өчүп калат. Свет өчүп калганда бизде генератор бар. Атайын ушул бөлүмгө атайын койдурулган. Бизге жылуулукту ошондой эле кислородду камтып бергенге биздин генератордун күчү жетет. Жылуулук жакшы, баламдан жакшы карашып атат. Бардык шарттары жакшы. Жылуулук жетиштүү, үшүгөн учурлар болбойт. Оорукананын жылытуу системасы электр энергия тармагына өткөн. Мындан улам жогорку чың алуудагы трансформаторга муктаждык жаралган. 2020 жылдын эсебинен 800 миң сомдук тендер өткөрүлүп, кубаттуулугу 400 киловатт берүүчү трансформатор алынып пайдаланууга берилүүнүн алдында турат. Аварийный трансформатор алдык. Булар почти уже установка болду. Основной трансформатор өчүп калса же аварий болсо, ошо резервный аварийный трансформатор иштетсе болсо. Андан тышкары өзүбүздүн генераторлору бар. Ар бир отделение бөлүмдөрдө. Бүгүнкү күндө облус аймагында билим берүү имаратына көмүр толугу менен алынып келинген. Ошол эле учурда базарда көмүрдүн баасы 7-8 сомдон сатылууда. Ал эми өткөн жылы кыш ортосунда көмүрдүн баасы кымбаттап, жашоочулардын чөнтөгүнө оор келген болчу. Андай нерсе кайталанбайт, себеп дегенде жергиликтүү бийлик болгон күч аракетинде жумшоодо. Бизде монополияга каршы саясат агенттиги менен жергиликтүү бийлик тарабынан атайын комиссиялар түзүлүп, базарларда сатылаткан, кампаларда сатылаткан көмүрдүн баарысын туруктуу сактоо боюнча атайын иш-чаралар жүрүп келет. Бүгүнкү күндө облустун Сүлүктүү шаарында 34, Кадамжай районунда 1, Баткен районунда 2 көмүр шахтасы иш алып барууда. Ал эми 72 стационардык көмүр сатуучу жай бар. Мындан сырткары айылды аралап көмүр сатуучу 50 мобилдик пункттар иштөөдө. Айжамал Мырзадолат кызы Манас Исмаилов, 7-канал, Баткен.